Москва Самара жол кырсыгы катталды, туугандар. Кыргыз элим, баардыгыңыздарга сабыр тилейм. Спринтер үлгүсүндөгү машина Москва Самара жолунда 808-километринде. Бүгүнкү число 21.08.2022 жыл. Спринтер үлгүсүндөгү машина. Кто участники принимает, еще раз говорю. 17 кыргыз жаранын границага алып чыгып жатып, жол кырсыгы катталган. Дагы бир жолу айтам: 808-километринде Пенза Сызран аралыгынын орто ченинде ориентир. Ошондуктан баардыгыңыздарга, туугандар, сабыр тилеп кетебиз. Менин эки таанышым бар эле, азыр тирүү чыккандар да болуп атат арасында. Ушундай КамАЗ үлгүсүнүн ортосунда калып кеткен чоң Спринтер үлгүсүндөгү машина. Кыргыз жарандары, кыргыз туугандар, ушул туугандарыңыздарды табышка жардам кылыңыздар. Бири бириңиздерге жөнөтүп, кыргыз аял карындаштар дагы, эжелер дагы бар болчу, эркек кишилер. Ушул машинаны чыгарган киши дагы аракет кылып, сиздерге ким звонок кылган, ошол аркылуу баардык группаларга таркатып, бул жердештерибиздин туугандарды табайлы, туугандарыны.